Жөөктү алышын көрдүңүздөрбү? Мына 80 жаштагы чоң атабыз. Сиздерге арналган бул жарнамабыз 20 сотук жер үйү менен сатылат, ошол жөнүндө болот. Биз азыр Баткен облусу, Кадамжай району, Көк Дала айыл аймагы, Көк Дала айылы дейин, Сейилбак көчөсүнөн киргенде эле 400 метр ичкериде ушул үй сатылат экен. Үйгө маани бериңиздер, ноолор коюлган, дубалдар дагы жакшы урулуп, ортосунан тумбалар кеткен. Туурасы 10, узуну 11, нары жагынан бетонун байкадыңыздар, ошол дагы кошулган. Андан кийин болсо эң мага жаккан жери, мына подвалында үй кылып коюптур, караңыздар. Саратанда бул Көк Дала айылында аябай күн ысык болот, ошондуктан мына подвалда да кадимкидей жашаса болот. Мына обшивка болгон экен. Эгер алган адам кийин бул жагына дагы кошулат. Мына бул жагы душ экен, нары жагы үй, нары жагы чукур подвал, бул жагы кухня болуп, ушундай дизайнда түшкөн. Эң негизгиси, мына босогосун көрүп төрүн өт дегендей, мына салбаңдап калыптыр, муну килейлейбиз бул жака. Мына бүт бөлмөлөр сонун болуп бүткөн. Мына счетчиктер дагы, мына автоматтар дагы отдельно коюлган экен. Өзү ушундай болуш керек үй. Ички көрүнүштөрү, мына караңыздар, өтө сонун түшкөн. Бул жагын дагы азыр көргөзүп кетебиз. Мына люстралар да коюлган, натяжной потолоктор болгон, төрт бөлмөлүү үй. Бул жагы болсо дагы мына ички тышкы үй, бул жагынан күн тийип турат. Мына баасы 5 миллион сом, кеми бар. Төмөндөгү телефон номерлерге чала бересиздер. 20 сотик жери менен. Көңүл бурганыңыздарга чоң рахмат. Ассалому алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, күйөрмандар! Жанагы күнү мен сиздерге көргөзгөн элем го, бакты көргөзөм деп. Мына ушул чоң атабыз. Дагы бир жолу ассалому алейкум. Эртеге пышканда дагы келесиң. Шамансыр чоң ата перчаткин чечет. 80 жаштагы чоң атабыз. Мына өзүңүз айтып коюң, 80ге толуң. Жаштамын, кудай кааласа, эртеге июлдун 25-иде, июлдун. Эч канча калат да, туурубу? Мынакей, ооба. Малина боюнча айтып коюңуз жаңы. Малина мынауну муравилла малина дейт. Мына бул мына бахардагы чыкканы. Бул былтыргы терип алганым. Энди касал тийген экен, болсом азыр өсүп кетет эди. Жанагы боюнча айтып коюң, барып эгип, өстүрүп, сатып бериш керек, кандай кылыш керек? Жок, окуначыларга агыла деди, мына ал кудуктагылардан келип агыла, кыгыла болуптур. 10 сом болсо эм бер, миңте алып, 10 000 болсо 4000 берсе эм боло берет мага. Ошондо да келишпейт тең. Келишкен жок, мына. Мынакей. 3-4 күндө алсындар, мына келсиндер. Ошол али группага эми айттым. Келип алып пайдалансындар, туурубу? Болду, чоң ата. Бир катар көргөзүп кетейин, а? Мына чоң чоң, сорту жакшы дейт. Мына өзү дагы эккен, мына Орозбеков айылынын мына Кызыл Мазар деген жериге. Бул жагын караңыздар, мына көчөт дагы чоң чоң болуп калды. Аябай эге турган мына, мына бир карыч, эки карыч, 2,5 карыч. Күзгү жылгыны алсам, 2022-жылы эккенмин да күздө. Оны эсептебей коебуз. 23. 23, кечээ 24. 24-үдө, 24-тө. 8-июлдан терип, июл, июнь эмес, июлдан. 8-ноябрга чейин 1 тонна 400 тапшырдым. Анакей болсо мына. 1 тонна. Даамы дагы даамдуу тең. Даамдуу, жүдө жакшы. Кудай кааласа, пышканда келебиз, чоң ата. Пышканда келесиң. Мынакей, караңыздар. Сүйлөй бериң, сүйлөй бериң. Сага 100 кило беремин. Анакей, ана болсо мына чоң ата 100 кило бишет этти, мынакей мына. Мындай март чоң атаны каяктан табасыздар? Пулу чомалда 140 болобу, 100 болобу, алып кете берет. А, болду. Жүрүң, тракторду бир көргөзүп кетели, а? Могу трактор да сатылат дегенбиз. Кардарлар өткөндө чалыптыр. Матиз, а, чоң ата? Матизге алмашабызбы же нак пулга? Болду энди. Биттеси мынантип бар экен, 150 000 деп алып, үйгө барып, мен азындаштым дейт. Вай! Баракадан качтыңбы? Вообще адам болот. Баракадан качкан эме болот деп атамам айткан. Майли. Саттым кояр, саттым, саттым. Болду. Мына 80 жаштагы чоң атабыз. Галохого. Буягы Ат-Башы, буягы Талас, Өзгөн, Алайынан келиши. Мынакей көрүп анан аласыңар да. Ошо да. Болду анда, көчөт жөнүндө айтып, э? Азамат, мынакей, аха. Чоң атабыз иштеп атат, караңыздар. Мына сиздерге Россия, Германия, Англия, Дания, мына. Уят, жаштар, уят. Мына, 80 жаштагы чоң атабыз иштеп аткандан кийин биз чересчур уялышыбыз керек да, тытынып иштеш керек негизи. Чындыгында, мына, биздин айылда дагы байкайбыз, иштейбиз биз, жаштар. Мен да өзүм таң алайын, бирок могу чоң атага окшоп акырын кыймылдап, кыбырап иштебейбиз да. Ушул канаат кылбай, көп акча табыш керек деп кетебиз темселеп. Мына, тез бүгүн малинаны мынаны алып калыңыздар, бүгүн эртең жетишип калыңыздар. Мына, арзан берет чыныгы дыйкан аксакал. Мына, көрдүңүздөр, каналга катталыңыздар. Banging the drum like Dum Diddy Day. I know you want it in the worst way. I wanna hear you calling my name like, hey mama, mama, hey mama, hey mama, mama, hey mama, hey mama, mama, hey mama. I wanna hear you calling my name. Ассалому алейкум, урматтуу биздин катталуучулар, катышуучулар. Мына, жаз келди, жаңылык сиздерге. Ушул скутер быйыл 2025те чыгыптыр, караңыздар. Жаңылыктан артта калбаңыздар деп ушул скутерди койдук. Билет баасы ошол эле 250 сом, чөнтөккө ыңгайлуу. Билеттин дагы саны ошол эле, вот саны жазылган бүт бар. Андан кийин болсо, мына, бизде баш байге капкара, вот Бумер Nexia 2 автоунаасы 2011 жылы чыгарылган. Кийинки бизде приздерибизди баардыгын бул жерге коюп батсыздар аркылуу, туугандар. Бул жакта вот сүрөттөрдү көргөзөбүз. Холодильник, телевизор, стиральный машина, мебель, пылесос, идиш аяктар. Андан кийин болсо, мына, көчөттөрдү дарылаганга аябай керек. Себеби бизде айыл жердеги карапайым дыйкандар көп алат билеттер. Кийин болсо, мына, бетономешалка, стройка башталды. Жаз келди, стройкалар башталды. Андан кийин болсо, мына, чөп кыркыч, көрдүңүздөрбү? Ассортимент өтө көп, туугандар. Болгону 1777 билет, төмөндө WhatsApp номер, ошого эле чалсаңыздар, Америка, Индия, Корея, Европа, баардык жактан катышсаңыздар болот. Айтар дагы эмне калды айта турган нерсе? Ошо 250 сом акчаны экономдоп, үнөмдөп, акырын акырындык менен ушул жерге келип эле катталып, досторго жөнөтүп, алып утуп алыңыздар ушунун баардыгы. Биз болгон себепчи. Баарыңыздарга урмат. Yes, I keep the nana real sweet for your eating. Yes, you be the boss, and yes, I be respecting whatever that you tell me, 'cause it's game you be spitting. Oh, best believe that when you need that, I'll provide. Альянс медицина борбору Москва шаарында сапаттуу медициналык кызмат көрсөтөт. Биздин клиника бардык стандарттык талапка жооп берет. Биздин кызмат стоматология, гинекология, терапия, урология, лор, травматология, неврология, хирургия, сүннөткө отургузуу, кардиология, ЭКГ, УЗИ, анализдин бардык түрлөрү жана заманбап үлгүдөгү гастроскопия аппараты менен ашказаныңызды текшертип кетсеңиз болот. Белгилей кетсек, жума күнү тиш алуу жана терапевттин кабыл алуусу акысыз. Иш убактысы дем алышсыз, эртең мененки саат 10дон кечки саат 8ге чейин. Биздин даректер: метро Тульская, улица Павловская, 18, строение 2. Байланыш номери 8926 313 95 97 жана метро Байковская, улица Ленинградская шоссе, 21. Байланыш номери 8915 111 33 10. Ооруну дарылаганча алдын алган жакшы. Ден соолукта болуңуз.